Кыргызстан менен Казакстандын мамлекеттик чек арасындагы ак тилек көзөмөл өткөрүү пунктунда казак тарапка өтө албай турган жүк ташуучу автоунаалардын саны 100 ашты. Бул тууралуу Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы кабарлады. Билдирүүдө аталган жердеги коңшу өлкөдөгү кара суу чек ара бекетинде инспекциялык көзөмөл комплекстеринин иши үзгүлтүккө учурагандыгы айтылат. Буга байланыштуу казак тарап саатына 4-5 гана жүк ташуучу транспорт каражатын өткөрүп жатат. Жеңил автоунаалар жана жөө жүргүнчүлөрдүн өтүшүнө чектөө байкалган жок. Чек ара кызматы жүк ташуучуларды тилкеден өткөрүүдө кыргыз тараптан эч кандай чектөө жоктугун эске салат. Кабарда башка өткөрмө бекеттерде кезек жоктугу дагы белгиленген. Кече 4 октябрда Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу Ваян Антоновка айылында көлмөнүн жанынан адамдын жансыз денеси табылды. Бул тууралуу аймактык кабарчыга айыл тургундары билдиришкен. Учурда аталган жерде милиция кызматкерлери иштеп жатат деп билдирет турмуш сайты. Ош шаарынын 1995-жылы туулган тургунуна өз аялы кызганыштын айынан бычак сайган, бул тууралуу өздүк кулактар билдирди деп жазат турмуш. Маалым болгондой 95-жылы туулган жигит аялы менен 2 жылдан бери чогуу жашап келген. Аялынан жашырынып башка келин менен жашап жүргөн аны билип калган аялы кызганыштын айынан өз үйүндө жолдошун көкүрөк тарабына бычак сайган. Жабырлануучу ооруканага жеткирилген деп айтылат билдирүүдө. Бул маалыматты Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тастыктап, милицияга 30-сентябрда тез жардам кызматкери тарабынан адамга бычак сайылгандыгы тууралуу кабар келип түшкөн. Жабырлануучунун жашаган үйүнө кароо жүргүзгөн учурда короонун сыртынан табылган 2 даана ашкана бычагынан, короонун ичиндеги бастырмадан табылган 1 даана ашкана бычагынан, 1 даана уюлдук телефондон кандын тактары табылган. Ыкчам тергөө иш чараларынын негизинде кылмышка шектүү катары өзүнүн аялы 96-жылы туулган келин кармалып 1-декабрга чейин убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат.